Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууга ушул тору кашка тай чыгат, туугандар. 1 жашка толгон тай экен, туугандар. Өңү тору түстүү экен. Моюн башын жакындардан жакындатып көрсөтүп коеюн. Азыр алды жактарын алайлы. Түштөрүн, буттарын көрсөтүп коеюн. Мына туяктары өсүп калыптыр, тырмактары. Моюнун узундуктары субагай тез жылкы экен, туугандар. Кыймыл аракети аябай чыйрак жылкы экен. Арка жактары, ден соолугу, ичип жеши баардыгы жайында экен, туугандар. Порода кыргыз жылкы экен, кара байыр. Мына буту, колдору, моюндары узун, шодойгон жылкы экен да. Мунун азыр баасын да сурап беребиз. Баасы канча эле? Баасын айттыңчы. 80 000 кеми бар. 80 000 кеми бар экен баасы, туугандар. Сурайт экенсиңер. Региондорго, баардык жака жеткизүү бар. Дареги Аксы району, туугандар. Мына баасы айтып өтүлдү, туугандар. Бою 1,40ка жакын экен, туугандар. 1,40ка бир аз, 1-2 сантиметр жетпей калат экен. Мына тай ушул болду, туугандар. Кимдин көңүлүнө баасы туура келсе, чалып сурайсыңар, номерлерин калтырып кетебиз, туугандар. Тай ушул болду.